Күндө ушул суроону бергенсиз, эки жолу бердиңиз. Мен сизге айтканмын: «Өмүрбек Мамыразаевич, жазып бериңиз», — деген. «Арызды жазыңыз мага, мен атыма жазың, тактап жоопко тартың», — деп. Анан кийин ответти аласыз. Жазбай атпайсызбы, өзүңүз сөз менен эле сүйлөп коюп атпайсызбы? Жок, такташ, мен ошол жерде айтылган сөз уже ошол документальный кетет да, ошол. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Мен депутат. Жазып бериңиз арыз Мен менен. депутатмын. Депутат экениңизди билем, сиздин кандай депутат экениңизди да билем. Кандай? Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так. экенмин? Вот көрөсүз жакында. Айтышпаңыздар, айтышпаңыздар. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпирабад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мени эл шайлаган, 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пышырып жегенсиз, эмне, кекириксизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла, айтышпагыла, Камчы. Айтышпаңыздар, отура бериңиз. Айтыңыз, үчүнчү микрофон. Камчыбек Кыдыршаевич, эми бул жерде бир аз элди сыйлап, жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз Жер болуп суу атат. боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадыңыз, беш жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет. Сиздин кандай экениңизди, ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди Жакшы дагы жакшы билет. Сизди дагы жакшы Вот билет. именно, мени жакшы билет. Ошон үчүн мен ушул жерде турамын. Болду. Убакыт көрсөтүү, эмнени көрсөтөт? Эмне коркутасың мени убакыт? Болду, токтоткула, сөз жок. Эмне убакыт Бүттү. көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. А, эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула, токтоткула сөздү. Кийинки сөз.